Ким жакшы комментарий жазып, ошол комментарий көп лайк алса, ушул жерде турган кроссовкадан бирди белекке беребиз. Бизден келип соода кылган ар бир кардарга ушул футболкадан бирден белекке берилет. Бир 150-200дөй штук бар. Ошондой эле, туугандар, Рамазан айынын урматына арзандатуу менен өзүбүз кызмат көрсөтөбүз. Келе берсеңиздер болот, скидкаларды кылабыз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Амансыздарбы? Кармаган туткан орозоңуздар кабыл болсун. Биз бүгүн Метро Маринодобуз. Метро Маринодо Степ Кроссту жарнамага келдик. Омат деген дүкөнү бар жанында. Степ Кросс чоңоюптур, туугандар. Бир дүкөн могу жагынан кошулуп, чоң болуп, ушул жерде иштеп баштаптыр. Анан жакшы жаңылыктар дагы бар экен, өтө көп кийимдер келиптир. Мына үстүндө куртканы мына ушул Омат дүкөнүнөн алганмын. Мындай жарашыгы кандай экен? Мунун аябай көп түрлөрү бар экен, аны дагы көргөзөбүз. Негизи бул метродо Азия Стор тартканмын, кийим дүкөн, Куржун деген магазин бар бул жагында, өзүнүн чайканалары бар бул жагында, Нарын Плюс деп шаурмакана ачылды. Бул дүкөндөрдүн иштөө убактысы 10дон 10го чейин экен, доставкалар бар, Почта Россиядан салып беришет, анан Москва бойлоп дагы жеткирип беришет. Бизден алыстабай туруңуздар, жүрүңүздөр, бир көргөзөлүк, баарын бир четинен көргөзөлүк. Ассалому алейкум! Ассалому алейкум! Кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Аман сен. Бүгүн жакшы жаңылыктар бар экен, дүкөндөр, жаңы дүкөндөр ачылыптыр башка жактарга. Аны менен кошо айтып кетебиз, амандашып. Ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер! Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Буюрса, Степ Кросс магазини дагы да чоңоюп баштады. Бул жер чоңойду, товарлар дагы да көбөйдү. Буюрса, жакында дагы өтө чоң жаңылык болот, аны жакында өзүбүз чыгарабыз. Чындыгында мындай чоңойгонуңузду көрүп кубанып турам да. Чындыгында мындай молодец, ишиңизге ийгилик. Рахмат, ака. Биринчи ачылганда тартып кеттик элек, эсиңизде болсо, мына жакта кичинекей эле. Мекендештер чындыгында поддержка кылды. Мына Линейка Анта, мына брендтерди сүйүп кийгендер аябай көп экен бизденчи. Чындыгындачы, патриоттор көп экен, двойкалар кийип жүрүшөт, спортивныйчы, мындай спортивный жүргөндөр көп экен бизде мындай. Ооба, байкап атам. Москвада баягы. Клиентиңизди таптыңыз да, аудиторияңызды таптыңыз, кудай кааласачы. Кудайга шүгүр, буюрса. Четинен баштап көргөзө беребиз. Көбүнө эсе жазышат, мына четинен бир баардыгын көргөзгүлөчү депчи. Болду, анда эмесе спортивкалардан баштап көрсөтүп берели. Спортивканын түрлөрү келген. Мына Ленингтин скромный болгон спортивкаларынан, кара цветинен, мына көк цветинен, Жоманын эки моделинен, эки расцветкасынан келди мондай спортивкалары. Булар да аккуратно жайгашкан. Биздин кыргыздар мына Жоманы волейбол ойногон туугандар көп кийишет. Ленингтин да мондай эки расцветкасынан бар. Булардын да полный размерлери бар. Мондай худилер бар. Бул да Ленингтин VFAD деген моделинен. Ошондой эле могу Ленингтин мондай худилеринен да келип түшкөн, баардык размерлери бар. Антанын мондай ветровкалары бар. Булар жаз, күз жакшы болот. Ленингтин мондай дагы ветровкаларынан келип түшкөн. Ошондой эле бул жакта эле ошондой эле Жоманын плащевкаларынан да бар, келип түшкөн булардан. Мондай спортивкаларынан бар, ак, көк расцветкаларынан. Буюрса, спортивкалардан выбор, кудайга шүгүр, баардыгынан эле бар. Бул жакта болсо жеңил курткалар, мондай пуховиктер, жеңил, скромный булар. Ленингтин таза өзүнөн таза пуховиктен. Онда ошондой эле капюшону менен көк мондай расцветкада кеткен дагы курткаларынан бар. Булардын баардыгы 100% оригинал. Буга чейин биз бир дагы оригинал эмес товарды аралаштырган эмеспиз. Примерочный дагы көбөйтүп коюпсуз, а? Примерочныйди чоңойтуп, үч примерочный болуп калды. Буюрса, күзгүлөрү менен экен ичинде. Адам баягы бир аз көбөйүп кеткенде, мурун эки примерочный баттап алчу эле, азыр көбөйтүп койдук. Ошондой эле быйыл 2025, буюрса, жаңы поступлениялар келе баштады. Ленингтин футболкаларынан, аккуратно кеткен футболкаларынан, Келменин мондай футболкаларынан келип түштү. Булардын баардыгы 100% оригинал. Мондай холодок шымдардан келип түштү, буларды да көрсөтүп койсок, без манжет кетет. Баягы жайкыга аябай жакшы. Уже жайкыга биз азыртан эле даярданып баштадык. Мондай дагы плащевка материалдагы шымдарынан келип кетип түшкөн, Бет Файвтыкы булар. Антаны мындай широкий моделинен издегендер үчүн широкий модельдерине келип түшкөн. Булар азыркы жаштар көбүнчө широкий кийет, асты кенендеринен. Ошондон эле серый расцветкаларынан бар. Булардын баардык размерлери бар азырынча. И ошондой эле могул спортивкадан келип түштү. Эки расцветкада кетет. Бул ак, анан синий расцветкада. Бул урматтуу президентибиз Садыр Жапаров өзү кийген спортивкадан буну. Инстаграмдан бир чыгардыңыз эле, ошону бул? Инстаграмдан чыгарганбыз, ооба. Качествосу кудум ошол же кандай бул? Качестволу кудум ошол, бир эле жерден алынат. Мына бул жерде QR код турат. Оригинал, официальный сайтынан текшерип көрсө болот. Муну өзүм кийип турам, жарашыгы аябай жакшы. Буну атайын баягы Садыр Жапаровдун сүрөтүн алып келип, бизге ушул спортивкадан алдырып бергиле деп сурангандан алдырдык. Суранып атат элдер, э? Бирок азыр бул жерде уже келгенден кийин эле уже алып кетип атат, размерлери азыраак калды. Экинчи партия дагы келип атат. Баасы 5700. Бул двой 5700. Жанагындай шым бар же Шымы жокпу? да бар бунун. Отдельно алса да болот, шымы менен ал да чогуу алса болот. Жакшы. Негизи мындай кыскача айтып коеюнбу, мына линейка ленталарга мен өзүм негизи маани бербейт элем да. Мына байкап көрсөм, чындыгында бир качествого өтө мындай иштеген экен да бул фирмалар, а? Биздин Брендтер. именно Карагыла, муну кыргыз, карагылачы. өзбек туугандар жакшы билет муну. Мына. Бекерге муну сүйүп кийбейт экенсиздер да, а? Жакшы. Анан акырындан бул жака өтө берсек, бул жакта могу скидкада турган товарлар, аны акырында көрсөтүп берели. Кроссовка жакка өтө берели. Мына бул жакта деле ошо Келменин дагы башка спортивкаларынан бар. Спортивка, Келменин спортивкаларынан выбор буюрса жакшы эле, көп эле. Бул жактан кроссовкаларга өтө турган болсок, кроссовкалардан да жаңы моделдер келип түшүп баштады. Мына Флекс деп коет, бул өтө популярный. Мындан көк цветинен келип түштү. Бул дагы өтө спрос күчтүү болгон үчүн уже эле размерлери уже азая баштады. Азыр 40, 41, 42, 43 размерлери бар. Кара расцветкасынан бар, кара расцветкасынан баардык размерлери бар. Булардын баалары 5400дөн. Мондай дагы необычный салатовый цветте кеткен кроссовкаларынан келип түшкөн. 361дин кроссовкалары бар. Булар 5900дөн эле азыр 4900 сом болуп атат скидкалары. Софтордон бар, баардык размерлери бар. Булар суу өткөрбөйт, удобствосу аябай жакшы, жумшак. Кедасын издегендер үчүн мына кедалары бар. Линингтин, Пуманын кроссовкаларынан да бир эки моделди кошконбуз. Ошондой эле мына бүгүн жаңы келди. Линингтин өтө популярный Сэм Про деп коет. Ошонун Сэм Пронун синий расцветкасынан келип түштү. Булардын удобстволору, жумшактары, мындай жеңилдиги өтө жеңил, бутка удобный. Ошондой эле мунун кара расцветкасынан да келип түштү. Буну Лининг кийип жүргөндөр баардыгы билет. Өтө спрос күчтүү булар. Мына дизайнга өтө күчтүү иштеген бул. Ошондой эле могул моделден келип түштү. Былтыр бизге бир аз келип, спрос күчтүү болуп түгөнүп калган болчу. Азыр баардык размерлеринен келип түштү. Пока полный размерлери бар. Булардын баалары эми коюлат бүгүн. И Пантера, Пантера деп коет муну жаштар. Пантеранын дагы баардык размерлери бар. Булардан да келип түштү. Бутка аябай удобствосу жакшы. Волейбол ойногон кыргыз туугандарга мына волейбол Жоманын кроссовкаларынан дагы алып келдик. Ушундай эле Пантеранын дагы эски моделинен бар бул. Бул дагы спрос өтө жакшы бул моделге. Ошондой эле Антанын да скромный кеткен моделинен да келип түштү. Жакындан жакшылап көрсөңөр болот. Удобстволору, мына жумшактыктарын өзүм көрсөтүп берсем, кийип уже проверкадан өткөн кроссовкалар бар. Скромный кетет, баалары деле 5900. Бул жактан деле могул кроссовкалар бар. Бул кроссовкалар да бизде уже бешинчи же алтынчы жолу повторно келиши. Сатылышы аябай жакшы. Канча түр бар эми бул? Канча? Кроссовканын азыр бир 60тан ашык, бир 70тей түрү бар буюрса. Могул моделдерден да келип түшкөн. Булардын да баардык размерлери бар. Булар быйылкы чыккан жаңы моделдеринен. Былтыр бир аз башкача чыккан эле, азыр сары логотип менен кеткен. Мондай да моделдеринен бар. Подошвалары необычный кетет. Бутка удобствосу аябай жакшы. Булар бутка кийгенде мындай прочный кармайт да. Кийип басканда уже уверенный басып, удобстволору өтө жакшы. Могул жаштар могул цветке да кызыгат. Муну хамелеон цвет деп коет. Цвети необычный өзгөрөт. Ал бул жагынан карасаң башка, бул жагынан карасаң башкача болуп. Бул жактар бүт суу өткөрбөй турган дагы, могул бир жеринен уже дышащий, бул жеринен аба кирип турат. Ошондой эле моундай бир аз пол классикага жакын кроссовка издегендер болсо, мондай кроссовкалардан да бар. Булардын баардык размерлери бар. Баалары 5900дөн, 6800дөн ушундай. Ал эми бул жака өтө турган болсок, бул жакта кепкалардан келген. Кепкаларга атайын ушундай полка алып, жакында буюрса беке күзгү коюлат. Кепкалардан мондай кепка өзүм кийип турам. Өзүм кийип турган кепкалардан сурачу эле. Азыр баардык түрлөрүнөн бар булардын келип түшкөн. Адидастын дагы футболкаларынан келип, кепкаларынан келип түшкөн. Булар дагы 100% оригинал. Биз только оригинал гана иштейбиз. Бул жакта футболкалардан келип түшкөн, Келменин батниктеринен келип түшкөн. Булар дагы аябай денеге жагымдуу турат, качествосу жакшы. Бул жакта Анталардан келип түшкөн футболкалардан. Ошондой эле кыскартып айтып кете турган болсок, бул жакта 30% скидка кылып койдук. Эми атайын бул кандай десем, бизден бир ушул Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрүнө бизге келип кимде ким соода кылып кете турган болсо, бул жерден ушул скидкада турган футболкалардан бирди тандап алып кете берет. Ар бир адамга бирден. Бесплатно, жөн эле. Бул жактан бир нерсени ала турган болсо, бул подарок кошулуп кетет. Размерлери бул жерде толук эмес, сразу эле айтып коелу. Размери өзүнө туура келбесе, бирөөгө белекке деле алып алса боло берет. Каалагандай чоң размерлеринен бар, бир 150-200 штуктай бар. Жалпы жонунан ушундай. Бул жакта деле шымдар бар, шымдарынан дагы астынан бул жактагы шымдардан да бир аз көрсөтө кетели. Бул жакта Xtep'тин да шымдарынан бар, аябай жакшы. Астылары маженттери моундай турат, бияктары асты свободный кетет. Келменин да чисто спортивный шымдары бар. Могул Антанын К деген шымынан келип түшкөн, эки расцветкада кетет, черный, серый болуп. Ошондой эле бул жакта да моундай Линингдин дагы аябай жакшы шымдарынан келген, булардын качестволору да өтө жакшы. Elements. Андан эмесе жалпы жонунан ушундай. Баягы бул жакта полный спортивка болгон үчүн 100% оригинал. Биздин экинчи магазин бар, ал жак пол классика, бирок спортивный да бир аз бар ал жакта, бирок оригинал эмес. Биз оригинал оригинал, оригинал эмес, оригинал эмес эле деп ачык эле айтып сатабыз. Чыккан деле экен, а? Чыкканда экинчи. Бир дубал экен да, бир дубал. Эртең мененки 10дон 10го иштей бересиздер? Иштөө убактылары 10дон 10го чейин, ооба. Бул жактан биринчи эле киргенде ушу джинсалар турат. Джинсалардын дагы түрлөрү жетиштүү деңгээлде эле бар. Булардын баардыгы основном Турциядан, Заралардан и бир эки моделдер бар Кытайдан, фабричный Кытайдан келген. Бул жака өтө турган болсок, мисалы, мындай Пуманын спортивкаларынын шымдарынан бар. Булар оригинал эмес, ачыгын эле айтабыз, бирок качествосу кээ бир оригинал нерселерге караганда качествосу жакшы. Булардын баалары 2,5 миңдан. Мондай түрлөрү бар. Ошондой эле мондай Генен плащевка шымдар кийгендер үчүн да Генен ушундай шымдардан да келип түштү. Ошондон коричневый цветинен бар, коричневый цвети быйыл жакшы мода болуп атат. Ошондой эле бул өйдө да могу хит болуп аткан кардигандардан дагы деле бизде бар, количествосу толук бар. Бул жакта футболкалар. Футболкалар основном азыр өтө көп выбор келди, жайкыга уже даярбыз биз. Футболкалар 1800дөн, 1,5 миңден, 2000ден, 2200дөн ушундай кетет. Мондай Босстун футболкалары бар, өзүм кийгем, жараштары аябай жакшы, качестволору жакшы. Том Форддон бар, Армани, Томмиден келип түшкөн. Бул жакта дагы мындай необычный да футболкалар бар, тряпочный кетет, кийсең аябай жакшы булар. Мындай бир аз суук маалдарга кийсең болот. Двойкалардан бар, спортивный двойкалар. Бул жак мындай оригинал эмес, бирок качествосу жакшы. Ал эми бул жакта болсо азыркыга кийгени ветровкалар. Могу өзүм сен кийгендин воротниги мындай тике турган воротниктен. Бул жакта мына Том Форддор бар, качестволору аябай жакшы булардыкы, кийгенде мындай богатый көрсөтөт адам. Ветровкалар бар. Качестволору жакшы экен. Жалпы жонунан ушундай. Барсеткалар бар экен, жумушка көтөргөн сумкалар бар экен. Сумкалар бар экен. Жакшы кулерди коюпсуз, суу ичкенге, отурганга, бирөө жан күтүп отурам десе, мына. Биякта аксессуарлар бар, кепкалардан да көрсөтүп коелу, барсеткалардан. Кепкалар, булардын баалары 500, 600, 800гө чейин. Майда чүйдө ич кийимдер, барсеткалар бар, кожаный ремендер бар. Кыскасы, бир жерге келип спортивныйды дагы, пол классиканы да бир жерден табып кетсеңиздер болот. Болушунча биз мындай шарт түзгөнгө аракет кылып атабыз. Бир күн убакыт алганда, выходной алганда убактыңыздарды бир жерден көп коротпой, бир жерден эле таап кетсеңиздер болот. Номерлерин жазып койдук, адрестерин көргөзүп койдук. Метродон бери тартайлыкпы же кандай дейсиз? Элдер билип калды деп ойлойсузбу? Элдер билип эле калды. Метродон, Марино метродон чыгып, бешинчи выходдон чыкканда эле торговый центр, кирип эле экинчи этажга көтөрүлсө, бул жактарда жазып илип койгонбуз, оңой эле таап алат. Ооба, туугандар, туткан карман орозоңуздар кабыл болсун, жакшылыктар жарышалык. Хамза инибизден тартканбыз, ал жактан кирип поддержка кылып коелук. Мен Кыргызбай Ютуб каналына чыгардым. Могу Москвадагы блогерлердин көпчүлүгү топтолуп ушул жерден обращение кылдык да элдергечи, мына жүрүп атып Москва, Россияда жүргөн мекендештергечи, мына Ютубтан активный болойлук, а жакшылыкта жарышып, ушул айыгып кетишине жардам берелик. Көп сумма 1-2 күндө эле топтолуп калыптыр негизи, бир 100 миллион ашуу бир акча дагы топтош керек экен да, бир 50 миллиондон нарак берет. Бул айтканга оозу жеңил экен, карасаңыз. Ооба. Жаман чоң сумма экен да. Кыргызстанда аябай чоң, мындай баардыгы активный катышып атат. Бул Москвадагы мекендештер, биз да аракет кылып коелу. Биз Иса келгенче эле уже биз ал жака Кыргызстан менен байланышып, ошол жака өзүбүздүн жаналарды кошуп жана кылдык. Анан дагы бир айта кете турган нерсе: ушул видеонун астына ким жакшы комментарий жазып, ошол комментарий лайк алса, бул жактан биз айттык, бир кроссовка белекке берилет. Келип тандап өзүңүз алып кетсеңиздер болот. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум, каналга катталыңыздар, ооба. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.